Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar, Nurki YouTube kanalının ko'ruvchilari. Qutmandi xushvaqt ketingizlar menen, kuningizlar menen, tug'andar, ko'ngil buringizlar. Buyursa, Dayar biznes sotilib o'tadi. Bilyardniy klub, janında barı menen, bu jağında ekonom klassdagi stol, bilyardniy stol, anan VIP kabinkası dagi bar tug'andar. Tug'animiz ichinde o'tirat, bizni kutib o'tadi. Жалпы ушунун ичиндеги эмеректерди, продукты питания, кыскасын айтканда ушунун ичинде эмнеси болсо ошонун баары ушул жерде калат. Ошонун жалпы суммасын канчага баалайт? Биз менен бирге болуңуздар. Бул жерде проходимость өтө көп экен. Азыр бизде саат канча болду? Кечки саат буюрса, 23:11. 23:11. Адрес боюнча экранда көрүп турасыздар. Красногорскийде Ногу зданияны билесиздер. Өтө жакшы билесиздер мага караганда. Ушунун эле түгүндө жайгашыптыр. Маңдайында мындай кызыл этажка домдор бар. Жүрүңүздөрчү, ичине кирейлич, анан жанында дагы айта кетчү нерсе, чайхана бар экен. Манас ата деген. Өзүнүн мекендештерики дейт бул чайханадагы. Анан сырткары парковкасы боюнча ногу зданиянын арт жагында парковкасы өтө кенен экен, бекер экен болгондо да. Жүрүңүздөр эми. Kireyl dağı kazayın menen süyleşip uşunun içindeki jalpı emerektelde gatovi biznesi kançağa bağlay. İster menen çoğu görüyle. Körü tasla. Ucağında 3 stol var iken. Assalamu alaikum. Kanay stol var. Tınçıpsız. Assalamu alaikum. Şunluştur, cerdiştir. Cakşı rakma. Barı cakşı. Bizde gatovi biznes satılmak için. Bilardne klub. Ara. Ayantı 165 metre kvadrat. Bizim aldığımızda mı oturkan 3 bilardlı stol, bunlar 12 foot tağı stollar, 12 foot tağı 165 metre kvadrat. Bizde şu abdeni mi abdeni? Bizde bir VIP zal var. Narkı canında. Narkı canında. Anında çok görüşü de olsun. Anında çok görüşü de olsun. Setosla baylanıştı. İnsanlar geçişkerek olurdu. Onun için bu gatoy biznes satıp yatağız. Eğer sizlerinizde tergen interes olsa, любой время келіп, қаласаңыздар, даже барақшаны Günün kötüşkün, prebilinin barakşanından görüşet veriyoruz sizler geçe. İçinde ne bolsa, daha много, içinde все продукция. Сусундук, бузундук, içinde ne bolsa, даже кофе машина, телевизор, все, то, что есть, içinde ne kalsa, oşanın bardığı kalar. Biz sumkan alıyoruz, ve çünkü biz bağısı, birok 1,5 milyon devot alıyoruz. Çalsanızlar, bir yanın dağı gelişeviz. Bizde ne içinde, sınav, stol, stol, bardığı, İçinde emniyesi bolsa bardığı kılar. Biz bolganı sumkamızda bolsa, daha önce bir gün kılabilir tabar, mağazı tabar için. Biz yaktı bu jakta da şaşlısını komuta var, adı şaşlı casılgan, tamak casılgan, kuşnaya. Ama jakta bardığı kılar. Eşten kalıp tutuyoruz. Bu produksiyon daha zaman olmaz. Sunuklar, satılatlar, sunuklar, pol üstü kılar. Eşten kalıp çıkıp getirdik. 1,5 milyon sorumlukasız, dağı süleştiğinizler bulan. Albette. Расход, доход, полный. Полный деп те жазылган. Журналда, журналда жазылган, көрсөтөбүз. Кесиңиздер ачып көрсөтөбүз. Аганда сүйлөшөбүз. Анан аренда жагындагы сүйлө айтып берем. Конкретно барын түшүндүрүп, аренда жагын даже бут документтер менен тааныштырам. Саму бирин арендаторлордун башчысына барып көрсөтөм, барын тааныштырам. Печаттарын бастырабыз, силерге өткөрүп беребиз. Бул күнүн өзүнүн проходимиз бар, өзүнүн клиенттер бар бул жердинчи. Бул жерде бул өрөндү метрого жакын, Пенагина Б2. Мякино метрого жакын бул жагынчы. Любой время келиңиздер. Азыр дагы биз VIP залды көрсөтөлү. Анда. Жакшы. Тугандар, түшүнүктүүрөөк болуш үчүн сиздерге ушул зданиянын ичиндеги бардык стол-стул эмеректер жада калса, бул бардын ичиндеги продукция, мини-кухня бар экен. Ал жактагы деги эле ушул жердин ичинде турган бардык нерселер силерге калат. Ошонун жалпы суммасын 1,5 миллион деп атат. Дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Биз азыр наркы VIP комнатага барайын дагы. Ошол жакты дагы силерге бир сыйра көргөзүп коёлу. Бул жакта түнү саат 11 болсо дагы адамдар тынбай өтө берет экен. Көрүп турасыздар. Бул бильярдный клуб бир здание экен. Азыр VIP комнатасына кирели, жаңы эле орустар чыгып кетти. Жакшы, бул жактын VIP кабинканын өзгөчөлүгүн билесиздер. Телевизор бар экен. Ичинен кулпу коюп койсо дагы болот экен, кулпу алат экенсиздер.
Анан бул жакты кандай жүргүзөт, баарын өзүңүз көргөзүп. Жумасына кайтабы 3-4 жолу келген өзүнүн клиенттери бар. Бул жерде да келген стол 12 футтагы стол, 12 футтагы стол. Бул жерде келиш. Э, бардыгы плитага мраморный плита, бардыгы. Мраморный плита. LDSP эмес, LDSP эмес. Көбү сурашат менден мисалы үчүн LDSP же деп мраморный плита депчи. Булар бардыгы мраморный плита. Жакшы. Бул жерде да эч ким кеч жакка кетпейт, ушул боюнча да калат. Полностью ушул боюнча. Кандай турса ушул боюнча калат. Сатып алган адам. И анан да бир нерсени айтып кетейин. Эгер де бирдемени ала турган болсоңуздар, өзүңүздөр каалагандай алып кете бересиздер. Ичиндечи, сатылгандан кийинчи. Бул столдор биз өзүбүз сатып алып, ичине пустой зданияны, ичине бардыгын өзүбүз койгонбуз. Нолдон баштап. Нолдон баштап. Пустой эле здание болгон муну. Нолдон баштап. Ичине азыр бүт нерсе эмне коюлса, ошонун баарын өзүбүз сатып алып, өзүбүз койгонбуз бул жергечи. Ошо бардыгы сиздерге өтөт, каалагандай эмне кылсаңыздар болот. Жакшы. Туганар, уктуңуздар, көрдүңүздөр. Эгер готовый бизнеске кызыктар болсоңуздар, пожалуйста, көрөсүздөр. Бул жакка келип, тууганыбыз менен байланышып, алдына келсеңиздер, баарын ийне жибиге чейин түшүндүрүп берет, анан дальше сүйлөшөсүздөр туугандар. Мына ушундай мүмкүн болсо, ушул досторуңуздар болобу, аке укаңыздар болобу, ушундай бир готовый бизнести издеп жүргөн болсо, сунуштап койсоңуздар болот туугандар. Адрес боюнча экранда көрүп турасыздар, телефон номер боюнча көрүп турасыздар. Кеңири байланышып келсеңиздер болот. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.